Бүгүнкү күндө чындап эле сиз айткандай, бүгүнкү күндө биз эмне кылып атабыз? Бастырып келип эле мына жардын башынан эмне кылып атабыз? Түртө салып атабыз. Сен эмнеке окуп туруп эле мына эми жашай бергиле деп. Сиз айткандай, бардыксыз сууга секирген эки жаш байкуштар чөгүп атат. Ооба. Бул учурда биз үчүн айтсак болот экен да, бүгүнкү күндө биз жаштарыбызды турмушка даярдыгычу атайын окутуулардан өткөрүү зарылчылыгы бар. Ошол айтылат, бирок аткарыла элек. Аткарыла элек. Жер-жерлерде айтылат, адамдар ошону айтат. Ошондой курстар болсо, никеге турарда неме бел арыз таштады да. Ошолорго бир айлы, эки ай ушундай бир курстар болсо, даярданса кандай жакшы болот эле. Даярдыксыз турмуш куруп, жаштардын арасында мага келген миллиондогон каттардын арасынан мен ошондой чечимге келдим. Балдар да даяр эмес, кыздар да даяр эмес турмушка. Эми 2 ай жашадык элек, эми 3 ай болду эле, анан мынтиги, анан тигинтиги, анан кайнене мынтиги, кайнеже мынтиги, анан күйөөм болсо урушуп атат, мени апасын угуп атат, эжелерин угуп мынтиги атат. Сен да айып жокпу, сен таптазасың да. Бизде бакыт ордосу үй бүлөлүк балдарды чыңдоо борбору бүгүнкү күндө мына ушундай үй бүлөлүк жашоого үй бүлөлүк турмушка даярдоо курстары менен алектенип аларды окутуп келет да. Бизге ошол үй бүлө маселени тегерегинде дагы көп жүргөн адамдар өздөрүнүн жеке көйгөйлөрү менен кайрылып атышат. Ошол кайрылган көйгөйлөрдүн бирөөсүндө бир келин келди өзүнүн көйгөйү менен. Оор, абдан оор. Бүгүн өзүн таппай, балдарын таппай, күйөөсүн таппай ара жолдо эмне болду. Анан отуруп сүйлөдүм, сурадым, эмне көйгөй болгон десем, мына ошол биз айтып аткан даярдыксыздыктын себебинен айтайын, кызык жери мындай. Өзүн кичине бир дин тааныган, дин таануу жагында бир аз аракет кылган, өзүнүн Кудай астындагы милдеттерин так аткарганга, жок дегенде күйөөсүн астындагы жоопкерчиликтерин так билгенге аракет кылып таанып билгенден кийин, бирок ошол алган билими кайрага зыян берген. Кандай эмеспи? Жөнөкөй бир эле мисалын айтайын. Анын кайнагасы бир буюм алайын деп үйгө кирип калса, келип калса, эшикти какса, кимсиз дейт. Мен баланча келин, мен кайнагаңмын. Муну үйдү бир буюм керек болуп калгандан кайрыла калдым, келдим эле десе, сиз үйгө кирбейсиз, сиз мага махрамсыз, кете бериңиз деп узатып коёт да. Айттым. Ал кайнаган уже дин жөнүндө маалыматы барбы эле десем, жок эле дейт. Көрдүңбү, сен өзүң алып алган маалыматыңдын өзүн кайра өзүңө бычак кадар алгандың. Себеби дегенде кыргыздын биз айталык улуттук балдарында, кыргыздын өзүнүн жашоо тарыхында бул кайнага шариаттык деңгээлде ал махрам, мындай жатканда ал оор иш, бирок кыргыздын жашоосунда ал кайнагасы келген учурда жок дегенде чайын коюп туруп, ана алган буюмун өзү көтөрүп чыгарып бериш керек эле десем, мен ошону билбептирмин дейт. Көрдүңүзбү? Мына ошондуктан мен кайрадан кайрылып айтат элем жалпы угармандарга, эгерде эртеңки күнү жакшы турмуш курам дегендер болсо, анда бакыт ордосу үй бүлөлүк балдары чыңдоо борбору сиздерди атайын окутуудан өткөрүүгө эшигин дайыма